Ассалому алейкум, мекендештер! Амансыздарбы? Сиздер менен кайрадан эле Москва. Ак Кеме студиясында жаңылыктар, окуялар, кабарлар. Саламатсыздарбы! Бүгүн 9-апрель, шейшемби. Иш күнүңүздөр ийгиликтүү, жакшы улансын. Ал эми 30 күндүк орозонун акыркы 30-күнү. Москвада бүгүн 19:30 өткөндө ооз ачылат. Жалпы момун мусулмандарды, туугандарды буюрса эртең айт майрам, орозо айт майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Кармаган орозобузду, окуган намазыбызды, берген эхсандарыбызды, жасаган жакшылыгыбызды Аллахым кабыл кылсын. Кийинки ушул күндөргө да насип этип, ден соолукта, айдан аман, жылдан эсен жетели. Жакшы каалоо тилектерди комментарийге жазып кетсеңиздер болот, тууган уруктарды куттуктап кетиңиздер. Эртең 10-апрель, айт намазы саат 7де башталат. Айт намазы Москванын баардык мечиттеринде окулат. Андан сырткары Москва областы боюнча дагы көптөгөн жерлерде окулат. Москва боюнча борбордук мечитте, метро Проспект Мирада окулат. Андан сырткары айт намазы тарыхый мечитте окулат. Ал улица Большая Татарская, 28, строение 1, метро Новокузнецкаяда. Мемориальная мечитте окулат, Поклонная горада, ал Минская улица, 2Б, метро Минскаядан чыкканда эле. Ал эми Москва областы боюнча көптөгөн жайларда окулат. Окулуучу жайлардын толук дарегини тизме кылып, Москабар деген телеграм группага салып коебуз. Ошол жерде медиа деген жеринен издеп таап алсаңыздар болот. Ал эми айт намазынын кандай окулуш эрежелери боюнча Китеп Медиа телеграм каналына видеосуну ссылка кылып жүктөп коебуз. Ошол жерден көрүп үйрөнсөңүздөр болот. 10-апрель дем алыш күнү катарында Чечняда, Татарстанда, Ингушетияда, Башкортостан, Дагестан, Карачаево Черкесияда, Кабардино Балкарияда жана ошондой эле Адыгея менен Крымда орозо айт урматына ушул республикаларда, Россия ичинде дем алыш күнү жарыяланды. Айт майрамды кандай майрамдоо боюнча кичине сиздерге эрежелерин дагы айта кетели. Айт майрамында эртең менен гусул алып, толук жуунуп, таза кийимдерди кийип, атыр жыттарды себинип, өзүнү жакшы карап, майрамдык маанайда барыш керек. Сөзсүз түрдө майрамдык маанай менен бири бирибизди, тууган уруктарды куттуктаган өтө сооптуу. Айрыкча Москванын чоң мечитинде адамдар өтө көп болот. Ошондуктан, туугандар, сөзсүз түрдө эң биринчи метродо жүрө тургандар метронун жол акысыны, проездди алдын ала туда обратно эки жака алып алыңыздар. Себеби өтө адам көп болот, метролор тыгын болот, кассалар кезек өтө узун болот. Ошондуктан ошону эске алыңыздар. Борбордук мечитке, Проспект Мирага баруучулар үчүн жакынкы метролор менен жүргөнү аракет кылыңыздар. Жакынкы метролор бул Сухаревская, Достоевская, Комсомольская, Цветной бульвар, Трубная, Рижская. Ошол метролор аркылуу метрого түшкөнү аракет кылыңыздар. Сөзсүз түрдө колдон келишинче тартипти сактап, кыйкырбай, бакырбай, өзгөчө провокация кылган баягы кыйкырыктарга алданбай, тартипти сактаганы аракет кылыңыздар. Бул майрам күнү өзгөчө бири бирине жакшы мамиледе, сылык сыпайы, жакшы сүйлөп, урушпай, талашпай, колдон келишинче жакшы мамиледе болгон өтө сооптуу, туугандар. Дагы бир жолу эртеңки орозо айт майрамыңыздар менен куттуктайбыз, туугандар. Ушул маалымат менен сөзсүз мекендештер группалары менен бөлүшүп коюңуздар. Себеби айт намазы болобу, кандай окулат деген суроолор өтө көп. Таркатып, соопко ээ болуңуздар. Биздин каналга дагы жазылыңыздар, лайктан басып, бизди колдоп кетиңиздер. Жакшы сөзүңүздөрдү, куттуктоолорду комментарийге калтырсаңыздар болот. Айрыкча эртең күндөрү документтериңиздерди тактап, срокторуну карап, толуктап, жаныңыздарга алып алыңыздар. Себеби эртең текшерүүлөр көп болушу мүмкүн. Деги эле бөтөн жерде өзүңүздөргө сак, документтерге так болуңуздар. Таза регистрация боюнча 8 936 111 79 11 номерине кайрылсаңыздар, жигиттер жардам берет. Бүгүнкү орозонун акыркы күнүнү жакшы ден соолукта, жакшы маанай менен өткөрүп, кармаган орозобузду Аллахым кабыл кылсын. Ар бириңиздердин үй бүлөңүздөргө тынччылык, бала чакаңыздарга ден соолук, тапканыңыздарга береке болсун. Эртеңки майрамды да жакшы өткөрүп алалы. Бөтөн жерде бөөдө кырсыктан, куру дооматтан Аллахым сактасын. Аман болуңуздар, туугандар. Москвадагы мекендештер, документ жок кыйналсаңыздар, регистрация бүтүп калса же өтүп кетсе же жоготуп алсаңыз, миграционканы жаңылатыш керек болсо, чек арага коркпой чыгып келейин десеңиз, баягы эле Москвадагы хит болгон Мухидин ажы кызматта. Өзү до конца айдайт, ашыкча акча албайт, документке жардам берип тууралайт, даже кыйналган мекендештерди бекер ташыйт. Мухидинге Москабардан деп чалсаңыз, по братски жылуу жумшак барып келесиз.